Арстан Алайдын периштелери Садыр Жапаров боюнча эмне деди? Шайлоого канча акча короткону жатышат? Бишкекте автобус айдоочуларынын козголоңу. Чыгарылышты ушул жана башка маалыматтар камтыйт, анда эмесе кеттик. Чыгарылышты расмийлердин расмий жолугушуусунан баштайм. Талант Мамытов менен Артём Новиков жолугушту. Бирөө президенттин, бирөө премьердин милдетин аткаруучу. Экөө алдыдагы милдеттерин ортого салып, маалымат катчылары өлкөдөгү курч көйгөйлөргө токтолушту деп билдирет. Экөө жолугушуп эмнени чечишмегеле деп жазгандар дагы болуп жатат. Булар чечүү маселелер эчак эле чечилген да дешип. Я ведь вам дело передаю, дальше вам решать. Шайлоо демекчи республикалык штаб түзүлдү. Аны вице-премьер-министр Максат Мамытканов жетектемей болду. Бийлик шайлоолорго эле 600 миллион сом короткону жатыптыр. Анын ичинен президенттик шайлоону мөнөтүнө мурда өткөрүүгө казынадан 337 миллион сом кетет. Чыгымдарды финансисттер эсептеп чыгышкан. Президенттик шайлоого 200 миллион сом каралган. Эгер экинчи тур боло турган болсо, кошумча 137 миллион сом бөлөбүз. А парламенттик шайлоого Минфин 317 миллион сом бөлгөнү жатыптыр. Эгер референдум болуп калса, дагы ушунча каражат керектелмекчи. А Кыргызстандын тышкы карзы болсо кокодон. Буларда да мындай макал бар экен. Ээси келсе бээсин бер деген. Четинен доолай баштады. Тышкы иштер министри кытайлык кесиптешинен тышкы карызга дагы бир жолу жеңилдик сурады. Коронавирустун макроэкономикалык кырдаалга тийгизген негативдүү таасиринен улам министр өлкө бюджетинин жүгүн жеңилдетүү үчүн тышкы карыз боюнча көмөк көрсөтүү маселесине көңүл бурду. Тышкы иштер министрлигинин маалыматынан. Эми кезекте өзүн ааламдын ажоосу же жаңы кудай атаган Арстан Алай. Жыйын куруп бул жолу да өзгөчө билдирүүлөрдү жасады. Башкысы быйыл кыш болот экен. Зима не будет. А вообще врет он все. Мы ведь знаем, зима близко. Бул айтымчынын ой боюнча Садыр Жапаровдун планын таш кабат көрүнөт. Баш мыйзам өзгөрбөйт. Жапаров президент болбойт. Арстан Алайдын периштелери чечип койгон. Керек болсо океан ары жагына чейин кеткен духтары. Билдирүүсүн айтса түгөнчү да эмес. Конституцияны азыр өзгөртүшүбүз керек деп атпайбы? Конституцияны өзгөрткөндү сураган жок аалам. Эй сен адам болчу, арбай болчу. Өлбөтчү, вирустан кутулчу, дүйнөнү куткарчу деп атат. Анан эч кандай конституция өзгөрбөйт, анткени Жапаров болбойт. Мен кечээ көрдүм, мындайм айтып коеюн көрүнүшүмдү. Периштелер талашып атат, а болсунчу десе бирөө айтат, жок, бул биздин ишке жолтоо болуп атпайбы? Болбойт деди. Мына мен ушуну көрдүм. Анан эми мен айткан закон. Коронавирусу и от правил. Америка тоже и отправила. Была просьба, когда ограничили визы кыргызским гражданам, мне писали, значит, ну, просят, давайте отправьте тоже Америку, там, ну, по интернету. Я говорю, отправил. А кыздар говорит, что-то башталбайт откуда. Я не говорю, потихоньку, там, ну, самолет, либо шашпай варгандай, ушундай. Деп, анткени мунун мындай аалам күчтөрү. Энергия, то есть мындай. Мынау мен новый бог, большой энергиямын. А менин астымдагы духтар, булар энергия да болуп тиет, булар вирус да болуп тиет. Бул бир. Ошондуктан мен духтарды жөнөтөм. Бар, шайтан болуп кийип койгулачы деп. Мисалга да. Тетир сүйлөп калат ал президент. Мен тетир кийгизип койсом. Айткам Кыргызстанда вирус келбейт, мен чектеп койдум депчи. Кыргызстанда я не верю вирус бар экенине. До сих пор, даже сегодня. Өпкө духту бийик алып жүрүш керек экен. Өпкөлөнүп жүрүш керек экен. Өпкө ала деп коет го. Ошо сыяктуу биз духту бийик көтөрүп, мен ролдун, тиги кудайдын ролун аткарып атам, мен арбайдын ролун аткарып атам десек, бизде өпкө оору болбойт. Мен өзүмөн көрдүм. Мен ошо энергия кийгенден кийин
Мен өзім дардайымдай боштондукта сезем, эмоциям жок. Күндөн күнгө энергия кийгенде мен жашарганымды көрүп атам. Мындай өзүмдүн чачымдын агарып кеткенин карарганын көрүп атам. Демек мен бесмертияга дагы ишенем. Кыскасы, өзүнөн башканы ажолукка ыраа көрбөй турат. Муну менен 3-чү жолу президенттик шайлоого аттанууда. 3 айда баарын жайгарам. Бирок бул Арстан Алайдын шайлоо алдындагы сөзү эмес. А бул көрө билгич ким десеңиз, Эрулан Кокулов, каладагы дүкөн, соода борборлору, тез татым жайларындагы санитардык абалды чагылдырып жүрүп, элге таанылган жигит. Эми теледеги ишин мам кызматка байлайын деп чечиптер. Ал ортодо парламенттик шайлоого Реформа партиясы менен талапкер катары катышып көргөн. Мен дал өзгана сураган нерсен, бул мага 3 ай өткөн санэпидин надзору, Бишкектин санэпидин надзорун берилген. Эмне себептен Кыргызстанда Нисакар деген долбоору болуш керек, жана ошол силер санэпидин надзору кыла турган жумушуңарды кылып жүрүш керек. Силердин иштегендерге мен нааразымын. Мен силердин жумушуңарды кылып жүрөм. Ошол себептен мен айтып атам, мага 3 ай бергиле. 3 айдын ичинде мен ошол силердин жумушуңарды оңдоп берем. Сана пидин надзор кандай иштеш керек экен көрөсүңөр. А көрбөй жүрөсүңөр. Мына Нисакар долбоорунун ар бир нимесин ачкыла. Ар бир видеосун ачкыла. Эгер өзүңөр билбейсиңер кантип иштеш керек экен. Ар бир видеодо көрсөтүлүп турат кантип иштеш керек экен. Жана башка да надзорун органдарга айтып кетерим. Экотех инспекция жана ушул сыяктуу надзорун органдарга айтып кетерим. Иштегиле. Менимче санэпидем кызматкерлери текшерүүгө чоң рахат менен эле чыгышмак. Өкмөт алардын укугун алып колун бууп койгон. Дегеним Абылгазиевдин өкмөтү ишкердик субъекттерине текшерүү жүргүзүүгө мораторий киргизген. Бизнеске шарт түзүү максатында. Анда 10 мамлекеттик орган текшерүү укугунан ажыраган. Анын ичинде Эрулан айтып жаткан санэпидем станция менен экотех инспекция дагы бар. Ал келерки жылы бүтөт. Ага чейин аталган кызмат тагылар жада калса көк басып кеткен азык түлүктү көрүп турса дагы эскертүү бергенге батына алышпайт. Мораторий киргенге чейин деле текшерүүгө эскертип барышчу. 10 күн эрте биз барабыз текшеребиз деп. Айлык аз келгенсип, тетиктери дагы жок. Калада автобус айдоочулары жетекчисине каршы чыгышууда. Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасынын жетекчиси Нурлан Койчубаковту кызматтан алуу талабы менен нааразычылыкка чыгышты. Талап аткарылбаса, эртең иш таштаганы жатышат. Канча алып атасыңар айлыгына? 5000ден ашпайт. Канча? 7000 сом. Мына 7000 сом, калган акчаңар каякта? Я жигиттер, ушул себептен директор кетсин да. Кетсин директор. Мынаки иште эл багана кетсин. Анан кечээ күнү интернетте жүрөт, мынаки автобаза БУПАТП кышкыга дайындык көрүп атат. Дөңгөлөктөрдү кышкыга салып атабыз деп. Ал былтыркы да, балдар, жигиттер. Же калпы. Мына азыр биз менен бияк өткүлө, биздин вулканизация дөңгөлөк жасаган жердин ал акыбалын көргүлө. Токарный станоктун ал акыбалын көргүлө тиги эменин. Ар жакта дагы аккумуляторный цех бар. Агрегатный цех бар, ошолор состояниясын көргүлө. Ана каякта бир фейктердин баарын жүктөп интернетке чыгарып атат. Ал былтыр троллейбусту парктан которулган дөңгөлөктөр. Буга ишенбегиле. Ушул себептен директор кетсинби? Эми үч алган коронавирус тууралуу бир сутка ичинде 486 адам вирус жуктуруп алганы аныкталды. 4 адам акка моюн сунган. Оору эң көп катталган учур боюнча Ош шаары биринчи орунда. Андан кийин Бишкек менен Ысык Көл облусу. Ковид менен күрөшүү үчүн Кыргызстан коңшу өлкөлөрдөн жардам сурап кайрылууда. Казакстан Кыргызстанга 400 ИВЛ аппаратын 2 миллион бетқап жөнөтөрү айтылды. Бүгүн мына ушулар болду. Ал эми апрелге колдоо көрсөтөм дегендер 0990 900 911 эл сом номерине каражат которсоңуздар болот. Саламатта туруңуздар.